Мына ошол Кыргыз Республикасынын баатыры, мына биз Чүнгө Кытай мамлекетинин эң башкы тоо гүлү сыйлыгын 2 жолу ыйгарган. Мына тоо гүлү сыйлыгынын ээси Жусмамай атабызга быйыл мына бүгүн 100 жыл толуп отурат да, 100 жыл болуп атат. Бул 100 жылдыктын башында атамдын өмүрү бир өмүрүн Манасы менен Манас Кыргыз деп мына жашады. Анан андан башка дагы мына Жүсүп атаны биз манасчылык жагынан көрөбүз. Бирок ал кишинин коомдук ишмердүүлүгүн, дипломат жагын дагы мына азыр эми ачып берип атабыз. Бул байкал 100 жылдыктын урматына карата Кытай өкмөтү бул этнокомплекс салып анан ошонун ичине баягы Манастын 8 урпагын анан Жүсүп атанын өзүнүн эстелигин ошо журтуна тургузуу менен мына ар кайсы Пекинде, Үрүмчүдө, Кызыл Сууда, анан Ак Чийде дегенде 100 жылдыгын белгилүү даярдыгын көрүп жатышат. Мен бул Кытай өкмөтүнө дагы ыраазычылык билдирем. Андан мына Кыргыз Республикасында 2013 жылда президент, экс президенттин жарлыгы чыгып, Алмазбек Атамбаев Шаршеновичтин ошонун жарлыгынын алкагында Жүсүп атаны таануу боюнча Кыргыз Республикасынын жети дубанында иш чаралар эл аралык деңгээлде өттү. Мурас фондунун уюштуруусу менен мына анын уландылары мына быйыл дагы болуп жатат, мурас фонду өткөрөбүз деп атат. Анан андан тышкары баякыл мына быйыл өкмөттүн буйругу чыгыптыр, ошол Жүсүп Мамайдын юбилейный баякыл палиет деп чыгыптыр да, иш чара деп. Анан буга азыр Билим берүү министрлиги, маданият министрлиги алкагында көп иш чараларды өткөрөбүз деп атышат. Мүмкүн ушул Манас күнүн ошо Жүсүп Мамай атанын баякыл 100 жылдыгын арнайбыз деген баякыл сөздөр болуп атат. Түштүк жакта дагы мына бүгүн Жүсүп атанын 100 жылдыгына карата мектептер арасында дастанчылар жарышы, андан кийин дил баяндар жарышы дегендер болуп, анан бир мектепке ушул Жүсүп Мамай атын ыйгарабыз деп атышат. Анан эми негизи эле Жүсүп атанын баякыл кылган эмгегин же биз баягы бир эки нерсени белгилеп коюу менен биз кишиникин баягы өзүнө татыктуу баалап койдук дебейбиз. Анан биздин Кытайдагы кыргыздардын сунушу бар, мына ушул филармониянын астына Жүсүп Мамай атанын эстелигин коюп, анан ушул Бишкек шаарынан бир көчөгө атын берсе деген. Бул негизи эки элдин ынтымагын бекемдейт. Бул Жүсүп Мамайдын артында Кытайдагы кыргыздар бар, анан жалпы Кытай өкмөтү бар. Бул эки мамлекеттин, эки элдин ынтымагын бекемдөө үчүн менимче дагы эле баякыл ушундай бир иштерди жасоо мен туура деп көрөм, жана ушул иштер алкагында ошо кайрыла тилем.